Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман туугандарым, азыр мына Иркутскийде чоң улак болуп атат. 40 ат төө коюлган. Анан машина сайылган байгегечи. Ушундай чет өлкөдө жүрүп деле биздин кыргыздарыбыз мына, иншаллах, ат багышып, мына азыр Тайшеттен келип атат, Красноярсктен, мына келишти мына Иркутскийде, мына азыр Читадан мына ал көрүп көз кубанды. Чын чынга келгенде, биз кыргыздар мына ушул чет өлкөдө дагы ат багып, ат таптап, мына өтө чоң улак болуп атат Иркутскийде мына. Тойлор баарыбызга кут болсун. Бүгүн айтыла турган каалоо тилек, ак баталардын баардыгын Жараткан кабыл кылсын. Бул жагын биз баштай берели, калгандары секин секин келе берет. Аксакалдардын ак батасы менен баштайлы. Келиңиздер анда, аксакалдар. Ассалому алейкум, кымбаттуу мекендештер, кымбаттуу жигиттер, чабандестер, алыстан келген мыймандар жана жалпы жаамат. 17 май 2026 жылы Байкөл көлүнүн боюнда жайгашкан Иркутск шаарында биздин кулунубуз Кулуев Мыктыбек Таштанбекович өз энесине, уул кыздарына аксакалдардан, жигиттерден, жалпы элден ак бата алуу үчүн чоң аламан улак өткөзүп аткан кезеги. Аламан улакты аман эсен, ынтымакта, тынччылыкта жакшы өткөзгөнгө Кудайым насип этсин. Амин, Аллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу ага ини туугандар, бир туугандар, эң биринчи сиз менен бизди жараткан Аллах Таалага мактоолор, пайгамбарыбызга ассаламу салаваттар болсун. Алыстан жакындан келген чабандестер, меймандар, келген кадамыңыздардан Аллах Таала көптөгөн жакшылыктарды ата кылган болсун. Ниетти, максатты, кандай максаттар менен ушул жерге келген болсоңуздар, баардыгыңыздардын максаттарыңыздар, ниеттериңиздер аткарылган болсун. Мына бүгүн кечээден бери айтып аткан ушул Мыктыбек инибиздин улагына куш келипсиздер баардыгыңыздар. Бул инибиздин үй бүлөсүнө эки дүйнөлүк бактылуулуктарды, жакшылыктарды ата кылган болсун. Маараке бүгүн баягы жыйынтыктоочу жакшы мааракенин эң главный оюнуна келип отурабыз. Мына 3 күндөн бери МКЖКбыз ушинтип той берип атат. Мына кечинде волейболун 4кө чейин ойноп жыйынтыктадыңар, спортсмендер дагы жакшы приздерди алышты. Мына бүгүн улактын главный приздерине, главный сорундарына тартуулап атат. Мунун дагы жакшы. Мына Иркутск шаарында улак башталгандан бери мына чоң улактардан бирөө болду эле. Экинчиси ушу Мыктыбек азыр берип атат. Сорундар аябай көп, жакшы, урушпай, талашпай, бөлүшүп чаап кетиңиздер ушу улакчылар. Амин. Өкөм ушул биринчиден аягын намында да айтып кетти. Алла Таала кандай тилек болсо тилегиң. Катышуучулары, Мыкы досум ниет кылып, ушу уулдарыма, кыздарыма деп бата алып берем деп ниет кылып улак берип атасың. Улагың тынч, жакшы өтсүн, досум. Чабандестерге ийгилик, эсен аман ойноп күлүп үйүңүздөргө тынч аман жетип алыңыздар. Жолборс болгон деген мына мен ушул жигит болом, көрүп атасыңар. Тамаша, кадимгидей ушул улагың жакшы жол берсин. Насип кылмасын, баары ушу сорунга насип кылмасын. Раббана атина фид дуня хасана вал ахирати хасана ва кина азабан нар. Меймандардын бере турганы бар экен, берип алайлы дейт. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Урматтуу жамаат, мына бүгүн Мыктыбек инибиздин мааракесине куш келипсиңер баардыгыңар, алыс жакындан келген коноктор. Улам жакшы өтсүн, Мыктыбек. Аллах субхана таала ушу берген инсанын кабыл кылып, балбандар жыгылбай, аттардын жалы жеңил болуп, мүдүрүлбөй, жакшы оюн көрсөтүп, Аллах Таала соозун берсин. Ушул жерде берген баталардын баардыгы түз кабыл болгон болсун. Анан мына баштагы сорунду жакшы нерседен баштайлы деп ниет кылып, дамлага бир тай. Амен, сүрөн кылгыла, ойногула, чапкыла, ат жалы. Иркутский шаарында өзгөчө майрам, өзгөчө шан шөкөт. Мына 40 тай баш болуп сайылган жакшы сорундар. Анан бул жагы Красноярский, Абакан, Тайшет, Кыргызстан, Улан Удэ, Чита шаарларынан келип отурган меймандар сорундардан алып, бүгүн Иркутский шаарына барып, жакшы бир эс алып, ошол жакта ойноп күлүп келдик деп жакшы айтып баргыла. Баарыңардын оюнуңарга ийгилик, ат жалы жеңил болсун. Торпок жерге ташталды. Калыстар, сары формачан. Машаллах, ана Иркутскийде өтө сонун чоң улак болуп атат. Жүзбек ака, келиң, Жүзбек ака. Атайын Кыргызстандан келген Читанын аксакалы Жүзбек ака абасы. Жүсуа, нара direkt айлантып коюң, айлантып коюң аба. Палвандар биринчи. Жаңырып заман ey, жаңы муң баба салтын улантты. Намысын бийик сактаган эл табышындыгы тыңдап жүрөктү. Кайрым туюп барсанам. Азыр дагы бир сорун жерден алган Кыргызстандан келген палвандар бири бири менен улашма таза жерге айландырган, көптөгөн палванды жерден алдырган Кубат палван болду Каракөлдөн. Бурул деген аргымагы менен Кубат палван дагы бир тай сорунду. Азаматсыңар, жигиттер, кош келдиңер. Машаллах, мына улак өтө сонун болуп атат. Соруннардын ээси болуп кеттилер. Таллинден келген атактуу палван Алешев палван мынакей. Чын аты Мамат Ибраим беле? Мамат Ибраим Иркутскийге келип Алешка болгон. Күчтүү болду азыр. Ичкериде. Ичкериде өтө катуу болуп атат. Сүлгөн районунун Чымбайдын палваны Иман палванга бир кол чаап коюңуздар. Иман палван өйдөкү мараны дагы өзү кылды, ылдыйкы мараны дагы өзү кылды. Мына кош сорун. Кел, укам, дуа кылып коеюн. Баба журтуна дейт. Жөнө балам, сен чоңойдуң, айыл журтка барып келдиң. Этият кыл, баш. Кызык болуп атат, кызык. Иман палван кайра кармадыбы? Беребек турбайбы? Окшош форма кийгендер Кыргызстандан келгендер болду бул дагы. Айда, Төрөбек, Төрөбек, жеткизесиң, Төрөбек. Айда, айда. Төрөбек, жеткизесиң, Төрөбек, айда.